Дагы бир жолу арыбаңыздар дейли, кымбаттуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздардын кадырлуу кечиңиздер менен дейли, жараткан насип буйруп дагы бир кереметтүү кечте биздин конок түрмө көзгө дагы кезек келип турганы чагы. Ал эми бүгүн Ош кечи музыкалык программасында жылдыздуу конок ким болот деген көрөрмандар болсо, биз ачык таныштыра кетели. Бүгүнкү жылдыздуу биздин коногубуз 3-чү эл аралык КМШ өлкөлөрүндөгү эл аспаптар сынагынын 2-чү орунунун жеңүүчүсү, тактап айтканда 2016 жылдын мыкты аспапчысы жана эл аралык сыйлыктардын катышуучусу, алтын шаты президенттик сыйлыктын ээси, кылык ыякчы Элжекебиз Залина Касимова. Студиябызга куш келиңиз дейли. Саламатсыздар. Дес болуңуз. Чоң рахмат, абдан жакшы. Маалайбыздагы сонун ушул Ош жергесине келип, сиздер менен жүз көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Себеби Ош жер бул өтө тарыхка бай шаарыбыздын бири, өтө жакшы көргөн шаарлардын бири десек болот. Эң жакшы. Эң оол эле мен көзүмө сизди караганда сиз жана кылык ыяагыңыз көрүнүп турат. Ушул кылык ыяак тууралуу жакшы бир суроо сунайын. Негизинен ушул кылык ыяакты үйрөнүүгө канча убакыт кетти жана канчалык эмгек сарптадыңыз? Рахмат, чынында абдан жакшы суроо. Себеби кылык ыяак менен мен достошконума ушу кичинекей кезден бери дос болуп келе жатам десем болот да. Себеби кичинекей кезде ушу 9 жашында ата энем мени музыкалык мектеп, Мукаша Драйв атындагы мектепке алып барышкан да. Ошол жерден алып барып ошо 9 жашыман бери мындай профессионалдуу мындай үйрөнүп ойноп келе жатам десем болот да. Ушул бүгүнкү күнү чынында ата энеме аябай ыраазы болом. Ыраазычылыгымды билдире кетейин учурдан пайдаланып. Себеби кичинекей кезде бала билбейт да кайсыл жака кетиш керек, кайсыл мисалы эми направление деп болот эмеспи орусча айткандачы, ошо кайсы багыт менен кетсе, эмнеге шыктуу кайсы билбейт да негизи кичинекей балачы. Анан ата энем кичинекей кезде байкап, ушу музыкага болгон кызыгуумду байкап, анан ушу музыка багыты менен кетиргенине абдан кубанам. Себеби ушул өнөрдүн арты менен, ушул кылык ыяактын арты менен мен көптөгөн өлкөлөрдү кыдырдык, көптөгөн элдер менен баарлаштык, көптөгөн ушу өлкөдөгү башка өлкөлөрдүн музыкасы менен тааныштык десем болот да. Ошол себептен ошол эң жакшы. Анан дагы көз кубанган биринчи жолу өзгөчө сиздин колуңуздагы кылык ыяакты көрүп турабыз. Ушул кылык ыяактын өзгөчөлүгү, анан дагы биз буга чейин кылык ыяакты көрүп жүрөбүз, бирок моундай өзгөчө стилдеги кылык ыяакты биринчи жолу колго кармап көрүп аткан учурубуз. Көрөрмандарда дагы өзгөчө ой болсо керек, ушул кылык ыяактын жасалуу ыкмасы, негизинен кайсыл жакта жасаттыңыз, эле ушул тууралуу айта кетсеңиз. Ушул эле сурообузга жооп катары, чет жакта жүргөнүңүздө башка элдер кандай көз карашта бул кылык ыяакка? Рахмат. Бул кылык ыяакты алганыма, сатып алганыма 2 жылдай болуп калды. Бул бизде Кыргызстанда өтө сейрек кездешчү кыяк десем болот. Жалгыз эмеспи? Жалгыз, балким бир экөө да болушу мүмкүн, бирок бул меники эң алгачкы ушул да, ушул кыяк. Себеби негизи кыяк өзү жыгачтан эле чабылат да, өрүктөн чабылат. Анан бул жолкусу Бишкекте Нурбек деген байке бар да, ошол байке эксперименталдуу түрдө жасап көрүптүр, мүйүздөн жасалган. Бул жерде 6 мүйүз сарпталган экен да, 6 мүйүздөн жасалган. 6 мүйүздөн жасалган. Тоо текенин мүйүзү. Анан жасап көрүптүр да, жасап көрүп анан бирөөлөр аркылуу мага сунуштап калышты да, ушундай бир байке жасаптыр мүйүздөн кыяк. Анан ошону барып көрүп көрбөйсүңбү, өзүңдүн сын пикириңди, оюңду айтып көр, кандай эми көрүп көрчү деди да, баамдап көрчү деп айтып калды. Анан мен үчүн абдан кызык болду чынында мүйүздөн, анткени буга чейин эч бир жакта бизде дагы болгон эмес. Анан мисалы башка өлкөлөрдө дагы кыяакка окшош аспаптар бар да, мисалы казактарда кыл кобуз, монголдордо ушундай окшош аспаптар бар да, кыяакка окшош. Анан ошол окшош аспаптардан деле мен мүйүздөн жасалган эч жерден көргөн эмесмин. Анан өтө кызык болду да, дароо эле макул болдум, макул мен барып көрүп көрөйүн
кандай болду экен деп мен үчүн аябай кызык болду. Анан барып көрүп, ойноп көрдүм. Аябай таң калышты болду да. Анан дагы жыгачтан жасалган кылгыяк менен мүйүздөн жасалган кылгыяктын айырмачылыгы эмне экен? Айырмачылыгы бул мүйүздөн жасалган кыяк бир аз туруктуу десем болот. Бул жана мисалы үчүн күн жаап, же болбосо күн аябай ачык болгондо кыяктын бул жерде териси бар да, түбүн териси тартылат эмеспи? Ошол бир аз анан жыгачта нымдуулукту тартат да. Ошол жагынан күүгө келгенде бир аз туруктуу болбой калат да. Мисалы биз строй деп коебуз го, музыкалык тил менен айткандачы. Күүлөгөндө бир аз жанып, же болбосо суу болсо бир аз үнү мындай пасыраак болуп калат да. Кургак болсо тескерисинче мындай ачык болуп калат да. Ошого жыгач менен мүйүздү салыштырганда ошол жагынан бул бир аз туруктуураак болот да. Погодага аба ырайыначы. Эң жакшы анандагы кылгыяктын баштапкы ушул нотага чакыруучу бурамайлардын жанында аттым баштырат. Ал эмнен келеси? Эмнен түшүндүрөт? Бул эми кыяктын өзүнүн тарыхында, күүлөрүнүн тарыхында бүт эле ушу жылкы менен байланышкан да күүлөрүчү. Мисалы айта кетсем, ат кетти, тизгин күү, топ жылкы деген сыяктуу күүлөрдүн баардыгы тең эле ушул жылкы менен байланыштуу да. Бул мен ойлойм, кыргыз эли илгертен көчмөн эл да, көчмөн калп да. Анан көчүп келгенде кыргыз элине негизи жылкы абдан жакын э, туурабы? Себеби анткени көчкөндө кайка барбасын, жылкы дайыма жанында болгон да, аттары дайыма жанында. Бир нерсе болсо эле ошо аттарына жүктөп анан кийин көчүп кетишчи да. Анан ошол себептен болуш керек, негизи эле кыяктын илгертен ошо илгерки кыяктар да бар да, көрүп калгам да. Анан ошолордо дагы ошо аттын башы бар да. Анан мындай алып караганда күүлөрүндө дагы көбүнчө ошол жылкы ат менен байланыштуу. Анан ошол себептен болсо керек ушундай чаптыр да. Аттын башы жасалгасына кошулган э. Эң жакшы эми ушул сиздин талантыңызды, өнөрүңүздү ушул кылгыяк менен дайыма элибиз жумура жууп көрүп келет. Анан сизди угушубузга караганда бир күн Кыргызстанда болсоңуз, бир күн четте Европа, Францияларда жүрүп калган жайыңыз бар. Негизинен ушул кылгыякты өзүңүздүн жаныңызга алып алып, кайсыл канча өлкөнү кадыр алдыңыз? Абдан жакшы суроо. Себеби мен жогоруда айттым го, ошо кыяктын арты менен биз өнөрдүн арты менен өнөрлүү адамдай өтө эми жакшы да, өнөр деген жакшы да, анан өнөрдүн арты менен көп жактарга барып келдик. Эң алгачкы барып келгеним сапарымды эстесем, бул эң алгачкы бул Москвадан башталган. Москва шаарынан башталган, анда мындан туура ошол 10-11 жыл мурун да, же 12 жыл мурунбу, 2005 жыл болуш керек эле. Ошондо эң алгач учканда самолетко эң алгач отуруп анан Москвага учуп барганбыз. Кыргызстандын маданият күндөрү болгон ошондо. Анан болгондо да мен ошо туулган күнүмдө учканбыз да, учуп барып ошо Москва шаарында туулган күндү ошол жактан өткөргөм. Анан ошол учурда бир тилек кылып койгом да, буюрса эми ушундай көп сапарларга чыгып, чет өлкөлөргө сапар менен чыгып ошентип жүрсөм экен депчи. Анан чынында жаштын тилегим берет деп коет го. Андан кийин дароо көп көп чыктым да. Андан кийинкилерин айта кетсем, Франциянын бир нече өлкөлөрүнө барды, ой шаарларына бардык, Швейцариянын бир нече шаарына, Италияга, Бельгия, Люксембург, Голландия, Кипр, Америка, Тайвань, Кувейт, Дубай жана башка көп. Эң жакшы. Демек ушул өнөрдүн, таланттын арты менен дүйнөнү кыдырган болсоңуз, Кыргызстандын бардык аймактарында болдуңузбу? Ооба. Же барбаган жерлериңиз барбы? Жок, Кыргызстандын да бардык аймактарында болгонбуз. 2009 жылы ушул бүт аймактарды кыдырганбыз да. Түштүктөн баштап Баткен, Баткендин дагы эң акыркы айылдарына чейин ар бир айылдын баарын, ошонун баарын кыдырып, бул жагы Баткенден болсо тиги жагы ошо Нарындын дагы акыркы айылдарына чейин барганбыз. Чында Кудайга шүгүр, Кыргызстанды кээ бир айтып калат эмеспи? Кыргызстанда жашап жүрүп анан мен мисалы үчүн бул жерин көрө элекмин дегендейчи. Анан Кудайга шүгүр, мен Кыргызстандын баардык эле жерин көрдүм десем болот да.
Бар болыңыз. Кымбаттуу, ардактуу замандаштар, бизде бүгүн жылдыздуу коногубуз кылгыякчы Залина Касымова жекебесиз болууда. Сиздерди көп күттүрбөйбүз. Дароо эле жандуу музыкалык аспап кылгыяктын коштоосунда Залина жекебесизден кайсыл жакшы бир чыгарманы угабыз сизден. Мен анда сиздерге ушул илгертен келе жаткан күйлөрдүн бири бул Саид Бекмуратов атабыздын Топ жылкы деген күйүн аткарып берейин. Эң сонун. Рахмат. Ийгилик каалайбыз. Кылымдарды карыткан те алмыстыктан бери кыргыз элибиздин жашоо турмушун биздин ушул кыргыздын улуттук аспабы аталган кылкыяктын добушун укканда биздин жалпы эле кыргыз боордошторубуздун каада салт үрп адат жашоо шартын бир аз көзгө чагылдыралат экенбиз. Биз болсо программабызды кайрадан уланта бермекчибиз. Чындыгында ушул Кыргызстанды алып карай турган болсок, буга чейин ооз комуз, деги эле жыгач комуз, темир комуз, анан дагы комузда элибиз көптөгөн таланттар кол ойнотуп келишет. Ал эми кылкыякка келгенде бир аз сейрек, аз кездешет да. Негизинен комузга караганда кылкыякта кол ойнотуу кыйынбы же кандай? Эми ар бир аспаптын өзгөчөлүгү болсо керек менимчечи. Мисалы үчүн бул кыйын, анан тиги кыйын деп мен антип бөлө албайм да, себеби ар бир аспаптын өзүнүн өзгөчөлүгү, өзүнүн кыйынчылыктары болот да. Анан бул эми кыяктын өзүнүн өзгөчөлүгүн айта кетсем, мисалы үчүн башка аспаптарды алып караганда, анда деген бул жерди гриф деп коет да. Ошол кыл менен экөө мындай жакын болуп турат да, анан кийин кылды басканда бул тийип турат да мойнунучу. Ал эми бул жерде мисалы үчүн ошо тийип турат да, анан кийин кээ бир аспаптарды алып мисалы жана кичинекей балдарга үйрөтүп жатканда өзгөчө алып жаңы үйрөнүп атканда мынтип белгилеп берип коесуң кээдечи.
башка аспаптарда. Белгилеп, мен ушул жерин бас десең, басып ошол жерин ойноп кетет да. Ал эми бул жерде болсо, андай өзүңүз байкасаңыз керек, андай мойну менен бул кылдар эки көрдүңүзбү, аралыгы абдан алыс, ошол себептен мынтип басканда дагы мойнуна тийбейт да биздин манжалар, анан бул жерден антип белгилеп коюу мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Анан кыякты ойноо үчүн бул жерде музыкалык тил менен айтканда мындай абсолютный слух керек да. Ошол жагынан бир аз кыйыныраак болушу мүмкүн. Мисалы, кээ бир адамдар аябай мындай кызыгып үйрөнөбүз дегенде, балким бир аз слухунан болот да, аксаган болсо, бул музыкалык тил менен айткандачы, бул укпайт деген эмес, болгону мисалы музыкалык слух да. Анан ошол жактан аксаган болсо, кыякты үйрөнүш бир аз кыйыныраак болот да. Мисалы, башка аспаптыго ошо айттым го, белгилеп койсоң, ошол жерди кармап чертсең болот да. Ошондой жагы бар, ушундай өзгөчөлүгү бар. Анан сиз жакшы айтып калдыңыз. Мисалы, комуз, башка аспаптар жакшы тараганда элибиздечи. Кыяк болсо бир аз аларга салыштырмалуу азыраак, бирок мен мисалы мындан 10 жыл 15 жыл мурункуга салыштырганда бүгүнкү күнү бир топ элдер өзгөчө, мисалы биздин өсүп келаткан жаш муун бир топ эле билет да, кыяк бул эмнеден аспап десең кыяк дейт. Себеби мен мындан ошо бир 15-20 жыл мурункуну эстесем, анда мен жаңы кыякты ошо кармап анан эл алдына чыгып жүргөндө көбү билчү эмес да, көбү билбей, анан менин тең туштарым деле, менден улуураактар деле келип, бул эмне скрипкабы, бул эмне гитарабы деп ошентип чын эле сурап калышчу да. Анан кээ бирөөнө жакшы түшүндүрүп жооп бересиң, анан кээ бирөө түшүнбөгөндөргө жок, бул фортепиано деп күлүп койчумун да. Тамашалашып э? Эми тамашалашып, тамаша иретинде. Анан ошол күндөргө салыштырмалуу бүгүнкү күнү, мисалы үчүн, кай жакка барбагын кичинекей балдардан эми чуркап келип анан билишет да. Кээ бирөө мындай учурларда болгон, мисалы Токтогулда, башка жактарда жүргөндө гастрольдө кичинекей кыздар келип чуркап келип, эже мени алып кетиңизчи, мен сизден кыяк үйрөнөм, Бишкекке алып кетиңизчи деген дагы учурлар болот да. Анан ошол нерселерди угуп бир чети кубанасың, себеби бүгүнкү күнү демек кыл кыяктагы кызыгуулар бар экен. Кызыгуулар бар. Бул демек элге ошол акырындан сиңип келатат десек болот да. Анан элибизде жакшы кеп бар, өнөр өлбөйт дейт. Ушул сизде Швейцария, Францияга жетелеген ушул кыл кыяктагы жакшы бир өнөрүңүз, талантыңыз артынан барып, жакшы бир өзүңүздүн талантыңызды тартуулап келе жатасыз. Анан дагы көрөрмандарыбызга жакшы бир эксклюзив маегибиздеги жакшы бир дагы бир сырды ачалы. Негизинен бул кыл кыяктан дагы башка кандай аспаптарды колдо ойнотуп, же болбосо жакшы бир талантыңызды тартуулап бере аласыз? Жакшы. Бул аспаптан тышкары дагы бир айта кетчү нерсе, кыяктын эки түрү болот да. Бирөө төрт кылдуу прима кыяк деп аталат, бул болсо эки кылдуу кыл кыяк. Анан муну ошол студенттик күндөрдө, студент кезде окуп жүргөндө, мен Кыргыз улуттук консерваторияны окудум да, Бишкек шаарындагычы. Анан ошол жерде окуп жатканда бизде устат шакирт деген дагы окуу, кандай десем, бир фонд бар да. Ошол жерде центр бар. Ошол жерден мен ошо эки кылдуу кыякты, андан тышкары темир ооз комуз, жыгач ооз комузду, ошондой эле комузду дагы үйрөнүп калдым да. Комуздан ошо биздин СССРдин эл артисти Самара Токтокунова эжекебизден дагы сабак алып калганга жетиштим да. Ошол анан бул жака ал аспаптарды чынында баарын алып келе алган жокмун. Анан менин жанымдагы аспаптарым, демек менин баамымда сиз кыргыздын улуттук деп аталган музыкалык аспаптарын баарысын чеберчилик менен аткара аласыз. Эми баарысын деп айтпайм, үйлөмө аспаптар кирбейт да, себечи анан, бирок эң жакшы колдон келген үйрөнүп алган баарын тең эле буюрса үйрөндүм десем болот да. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, көрөрмандар, биз сиздерге Залина Касымовадан жандуу эфирде ооз комузда жакшы бир, сиздерге анда ошо темир ооз комузда Тагылдыртоо деген жакшы чыгарма бар, ошондон бир аз аткарып берейин. Thank you.
Азамат сизде эле мына ушундай мыкты чыгарманы угуу менен ар бир инсан баягы көңүлдөн өзгөчө маанай көтөрүлүп рахатка малынат эмеспи? Чындыгында бир катардагы бир өзгөчө суроосун алып, негизинен сизде дайыма ушул ыйык сахнадан жакшы бир саамалыктарда ушул кылкыяк менен эле ойногонуңузду, талантыңызды, өнөрүңүздү көрүп жүрөбүз. Эч ой болгонбу сизде бир идеябы ушул кылкыяк менен биргеликте бир оон жаратып бир ырдасам деген? Ушул суроону чынында абдан көп беришет да. Себеби сен музыкантсың, көп ойнойсуң, эмне үчүн ырдабайсың депчи. Анан бирок ар бир адам ырдаса керек менимче. Ырдабайм деген адам жок да. Эми сөздөрүн билбесе дагы мындай кыңылдап калат го, ар бир мисалы кыргыздын мындай жүрөгүндө, жан дүйнөсүндө ар бир музыка жашайт да. Анан анын сыңары менде деле ошондой ырдап анан кандай десем эми кудай буюрса балким ырдап деле чыгып калышы мүмкүн да. Бул эң мындай эксклюзивдүү силерге маек болуш керек ушинтип айтып жатканым. Себеби ыр мага өзүмө абдан жагат. Эми элге ырдап чыкпасам дагы өзүм ичимен шаардан ошо машина айдап баратканда өзгөчө ырдаганды аябай жакшы көрөм да. Эч ким жокто анан кийин мисалы кээ бир жакшы радио угуп жакшы көргөн ырларым болуп калса кошо кошулуп мисалы ырдап эметип калам. Анан негизи андай ой бир чети бар. Эми балким мага эгер ырдап чыгып калсам жакынкы күндөрү сиздер эң алгачкылардан күтөбүз сизден мыкты ырларды, чыгармаларды. Анан дагы угушубузга караганда кыргыз ушул эстрадасына деги эле кыргыз маданиятына салым кошкон инсандардын бири катары билебиз сизди. Анткени ушул кыргыз ырчыларынын чыгармаларына ар бир омоктой оологон оонуна ушул кылкыякта сиз дайыма аранжировка болотканда кошуп берет деген жакшы кептер бар, ошону өзүңүздөн эле угалы. Жакшы, жакшы кептер экен. Чынында эле эми көп чакырышат. Көп биздин шааты аябай эле чыгып биздин эл артисттер көптөгөн инсандарга кошуп берем. Айта кетсем, ошо Гүлнур эженин, Гүлнур Сатылганова эженин бир топ ырына кыяк керек дегенде чалып ошо байланышып калат эже. Андан тышкары деле мындай деле байланышып калабыз, байланыштырабыз. Андан тышкары дагы көп эми баарын айта бергенде болбойт го. Эми бул четинен мисалы Анарбек Ибраев биздин эл артист, ошол эле эл артисттердин бири Керим Турапов агайдыкына жана башка көп көп эми ырчыларга ошо кыяк керек болуп калганда кайрылышат да. Кайрылып анан сөзсүз түрдө убактым болсо, эгер шаарда болсом сөзсүз түрдө кошуп бергенге аракет кылам. Кээ бир учурлар болгон, мен бошобой жатып анан кийин балким башка бирөөнү жиберейин, мен аз бошой албай атам деп түшүндүрсөм дагы болбой. Жок, ал жерде башка бирөөнү ойногону болбойт, ушул именно өзүң сен ойноп беришиң керек деген учурлар болот да. Анан ошол себептен дагы жана записьтерди жылдырган күндөр болот. Мисалы үчүн мен азыр ушундай бошой албайм десем анда биз сага ылайыктуу башка күнгө кайсы күнү келе аласың деп суранганда учурлар болот да. Анан ошол эң жакшы. Негизинде мынакей баарлашып отуруп, маектешип отуруп эфир башынан бери ушул чыгармачылык чөйрөгө 9-чу класстан баштап 9 жашыман. 9 жашыңыздан баштап кирише баштаган экенсиз. Эми 9 жашыңыздан баштаган болсоңуз, тээ ушул күнгө чейин кандай жетишкендиктер болду? Кыскача айтып өтсөңүз. 9 жашыман баштадым. 9 жашыма чейин дагы тактап айтсам, үйдөн атам комуз чертет да. Анан ошол комуздан башталган десем болот да. Баардык үйдөн комуз угуп анан кыяктын да күйлөрүн укчум. Эң алгач ушу комузда чертип үйрөнүп баштагам да. Атай Огонбаевдин Жаштар маршы деген күйсөр, ошондон баштап анан эмнегедир ушу кыяк болуп кеткен да. Кыяк болуп кыяка болгон кыяка. Анан негизи эң алгач эле ушу 9 жашында Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык мектепке тапшырып, кийинки эле жылы ушу 10 жашында эле ошол жерде конкурс өткөн, польский конкурс десем болот да. Ошо бизде Польшанын бир фонду бар экен, ошол өткөргөн да Бишкек шаарындачы. Анан ошого катышып стипендиант болгом эң алгач эле. Анан абдан кубангам чынында, бул мен үчүн абдан ушундай толкундануу менен ушундай кубануу кубангам да. Андан кийин бизде мурун жаш таланттар деген конкурс өткөрүлчү, жыл сайын өткөрүлчү. Ошол жаш таланттарга жылда катыштым.
жыл сайын катышып, дайыма ошол же 3-дөн баштагам, 3-чү орундан же 3-чү, анан 2-чи, анан 1-чи болуп ошо орундар улам жыл сайын көтөрүлүп, андан кийин бизде шаб ой бизде дейм да шабыт деген ошо Казакстанда өткөрүлө турган эл аралык конкурс бар да ошол жерге барып катышып Тилеп Аспантай деген Тилеп Аспантай атындагы сыйлыктын ээси болгом. Ал жерде да кыякчылар жогоруда айттым го казактардын дагы кыякчылары бар да аларда кыл кобуз деп коет да ошолор менен жарышып 2005 жылы болгон да ошон Тилеп Аспантай атындагы сыйлыкка ээ болуп келгем. Андан улам ошентип отуруп, биринчи мектеп аралык мектеп ичиндеги кароо сынактарга катыштым. Андан кийин ал республикалык масштабка кеңейди десем, чоңойду десем болот. Андан кийин эл аралыктарга катышып чыктым. Чынында эл аралык ошо кароо сынактарга андан тышкары фестивалдарга көптөгөн ошо жогоруда айттым го көптөгөн өлкөлөргө барып келдик. Эң акыркылары болуп бул былтыр ошо күзүндө бул Москва шаарында өттү. Москва шаарында КМШ өлкөлөрүнүн элдик аспаптарынын кароо сынагы өттү да. Ошол жерде көптөгөн чынында ар бир өлкөдөн КМШ өлкөлөрүнүн баарынан мыкты музыканттар келиптир да. Анан тактап айтканда ал жерде мисалы үчүн эми болот да профессионалдар болот, анан кийин өзү үчүн мындай чертип жүргөн да музыканттар болот да. Анан өзгөчөлүгү, айырмачылыгы ал жерде бүт профессионалдуу музыканттар болду да. Анан мен үчүн бул да өтө мындай чоң сыймыктуу болду. Себеби профессионалдардын арасында жарышуу бул чынында абдан мындай оор десем болот да. Анткени бүт баары тең ошо музыка багыты менен кичинекей кезден бери келаткан кыйын музыканттар да. Анан бул Москва шаарында Гнесин деген да окуу жай бар, Гнесин атында окуу жай бар. Ал жерде эң таланттуу ошо Москва шаарында болгону 2-3 ай 2-3 мындай мыкты музыкалык окуу жай бар да, ошолордун бири болуп саналат Гнесинка. Ошол жерде өткөрүлдү конкурс, анан абдан жакшы болду да. Атаандаштар дагы абдан күчтүү экен. Бардык аспаптарда ар бир өлкө өзүнүн жана элдик аспаптарын алып барышты да. Мисалы бизден кыяк, алардан дагы чаң деген тажиктердин барды, казактардын домбырасы барды, кыл кобузу барды. Эми мындайча айтканда аябай көп аспаптар болду да. Анан ошонун ичинен 2-чи орунга ээ болгонум абдан кубанычтамын. Мен да кубандым. Себеби бул мен өзүм үчүн эле эмес, мындай кандай десем Кыргызстан үчүн да кубандым. Элибиз үчүн. Себеби ал жерде биз эми Кыргызстандын атынан барабыз да. Бул каяктан келди десе, ал жерде менин атым эмес, эң мындай Кыргызстандын аты аталат да. Анан ошол себептен 2-чи алганыма да абдан кубанычта болдум. Андан дароо келип эле биз бир жума өтөөр менен Кувейтке жөнөп кеттик. Кувейтте Кыргызстандын маданият күндөрү өткөрүлдү. Эми мындайча айтканда ошондой да биздики деген алдын ала мисалы бир жыл алдын ала жанагындай поездкаларга макулдашуулар жүрүлөт. Кудай буюрса могу келаткан күздө дагы улуу Британияда да Британияга ошо чакырышканда чакырып турне болот кудай буюрса. Ал жерде былтыр эмес мурдагы жылы ошол англичандар келип кетишкен бул жактачы, Британиядан келип анан алар менен чогуу биз биргеликте ошол кыдырганбыз да аймактарды. Коч тиги Нарынга, Көлгө барып кыдырып ошол жакта бир топ концерттерди бергенбиз. Орусча айткандай совместный концерттер бербиз да. Анан ошолор кудай буюрса ушул күзүндө кайра бизди эми өзлөрүнө чакырып жатышат да. Эми Британияга ошол жакты кыдырабыз дейт да. Чогуу совместный концерт кылып беребиз. Кудай буюрса эми ошондой пландарды да айта кеттим, мурункуларды да айта кеттим. Эң жакшы. Кымбаттуу телекөрүүчүлөр, мынакей бүгүн жарыкта жакшы бир маекте өзүнүн маалыматтарын, ийгиликтерин, жетишкендиктерин баса белгилеп, мынакей өзү мыкты күйлөрдү аткарып бизге маек куруп берген жылдыздуу өзгөчө талантыбыз кыл кыякчы Залина Касымова өзүбүз болду. Маектешип отуруп убакыттын өтүп баратканын деле байкабайт экенсиң. Эфирибиз дагы өз соңуна чыгып, саат чыкылдап турган учуру кайрадан жалпы Кыргызстан элине жакшы бир каалоо тилек, эркин сөз берели сизге.
Çok rahmat. En alğaçkı şu sizlerge razıçılığımdı bildirem. Bizde şu Oşko gelip öz üstün başka şu gastrolde olup konsertlerimiz menen jürgenbiz. Anan keyin bul jakka çakırıp kaldıñızdar. Çininde azır birazdan soñ ele sizlerin efir bütör menen az Bişkekke jönüp ketiriz da. Anan sebebi şu el menen tüz baylanış uyuşturup mayektesip kanday el menen baylanıştırıp jatkanıñızdarga sizlerge razıçılığıbızdı aytabız. Бар болуңуздар. Анан ошондой эле жалпы элибизге элибизде кыргыз элибизде тынччылык болсун. Дегиле бүткүл дүйнө жүзүндө тынччылык болсун демекчимин. Тынччылык, токчулук, молчулук болсун. Ар бир инсанда инсандын ден соолугу чың болсун, бекем болсун. Себеби ден соолук болсо, анан кийин башка иштин баардыгы тең жүрүшөт да. Ошондой эле ар бир үй бүлөдө наристенин күлкүсү жаңырып турсун демекчимин. Себеби наристенин күлкүсү жаңырып турса, бул демек бул өзү жакшы нерсе деп жакшы нерсе, жакшы белги десем болот да. Анан ар бир инсандын жүзүнөн жылмаюу кетпей, дайыма ошондой жакшы маанайда жолугушуп жүрө берелик. Айткан тилектериңиз орундалсын дегелесиз деп кыргыз сахнасынан силемес дүйнөлүк ыйык сахнадан ушул ажарыңызды, талантыңызды, өнөрүңүздү көрүп жүрөр эле. Сизден дагы бийик-бийик жакшы бир ийгиликтерди күтүп калабыз. Анан дагы буюрса арадан көп убакыт өтпөй эле ушул сизди өрүңүз менен дагы жакшы бир укканга Кудай насип эткен болсун. Сизге терең ыраазылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат. Кымбаттуу телекөрүүчүлөр, мына ушинтип бизге бөлүнгөн убакыт дагы өз соңуна чыгып келди. Анда эмесе жалпыңыздарга кайрадан кутмандуу кеч дейли дагы бүгүнкү маегибизди жыйынтыктайбыз. Ал эми бүгүнкү коногубуз ким болду деп турган болсоңуздар, дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетели. Жаңадан кошулган көрөрмандар болсо, эл аралык сыйлыктардын катышуучусу жана жеңүүчүсү, ошондой эле алтын шарты президенттик сыйлыктын ээси кылгыякчы Залина Касимова эжекебиз болду. Биз болсо Ош кече программасын жыйынтыктап отуруп сиздерге Залина Касымова эжекебиздин Менин сүйүүм аттуу чыгармасы менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.